Кыргызстанда шайрапалардан сырткары волейболду сүйгөн энелер да жок эмес. Азыркы учурда кыргыз спорту өнүгүп, жаштардан сырткары улууларда жакшы ийгиликтерди багынтууда. Ошондой эле 40 жаштан жогорку энелер да спорт менен алектенип, дени таза жашоого умтулуп келишет. 10 февраль күнү Исхак Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университетинин спорт залында энелерден түзүлгөн 8 команда алдыңкы орундар үчүн ат салышты. Уюштуруучулардын айтымында бул мелдештерге эч кандай байге фонду каралган эмес, бирок айрым учурларда оюнчуларды белек бешкектер менен да кубантып турушат. Ушу жума сайын ишемби, жекшемби күндөрү чогулушуп, баягы ар кайсы окуу жайлардын залдарында баягы тренировка кылышып, ойноп келишет. Мына бүгүн болсо 8 команда катышып, Разаков атындагы политехникалык университеттин спорт залында турнир болуп атат. Эми бул жерде эң негизгиси ошол командалардын ортосундагы ынтымак, ырашкерликти чыңдоо, спортту жайылтуу, анан негизинен бул биздин журналисттердин негизги жөн эле баягы телевиденияга материалдарды чогултуп эле, кумурскада иштеп эле тим болбостон дем алыш күндөрү өздөрүнүн дагы ден соолугун чыңдаганга бир өбөлгө болобу деген тейде уюшулган. Анан мынакей эми бул чоң турнирлерди уюштуруп ошолорго катышууга дагы жетишип отурушат. Бул өзү кубанарлык нерсе деп ойлойм да. Ал эми мына бүгүнкү байгеде ушул мыкты командаларга волейболдук топторду алып келдик. Андан тышкары дагы спонсорлор чыгып калган учурларда ар кандай байгелер дагы болуп турат да. Турнирдин өткөрүүнүн башкы максаты дени сак жашоону пропагандалоо, айымдар арасындагы волейболду популяризациялоо жана командалар ортосундагы достук мамилени чыңдоо болуп саналат. Мелдешке сүйүүчү деңгээлдеги спортчулар катышып, кызуу таймаштарды ар жекшемби күндөрү өткөрүп турушат. Бул таймаш өткөн жылдын май айынан тартып өткөрүлүп келет жана аз убакыттын ичинде волейбол спортун сүйгөн энелер үчүн маанилүү орунга жайгаша алган. Катышуучулардын айтымында мындай мелдештер энелер үчүн стимул да болот. Мен ушул залда ойноп жаткан Сыкыр командасынын капитан командасы болом. Волейболго келип калгандын себеби, мен мектепте окуп жүргөндө ойночу эмесмин, баскетбол ойночумун. Анан аскер институтунда иштеп калганда ошол жерде бизде аскер бөлүкчөлөр арасында оюндар болуп турат. Ошол эми баскетбол ойногондон кийин баягы бир азге анча мынча бир кандайдыр бир топко бир аз бир шыгы бар сыяктуу кылып эле биздин өзүбүздө иштеп жүргөн, мен өзүмдүн жакын курбу кызым бар эле, ал капитан командасы болчу. Тилекке каршы ал бүгүн Россия Федерациясына пенсияга чыгып ардактуу эс алууда жүрөт. Ошол кыз келип мени ойнойлу жүрүү деп ушинтип ошол кыз келип тартып келген эле. Ошондон кийин эле биз ушул энелер лигасында ойноп калдык аскер институтунун айынан атынан көп биринчи орунга чыкпасак да ар дайым экинчи орундарды алып жүрчүбүз. Өзүбүздүн командабыздын баягы тарап кеткендигине байланыштуу азыр дайыма Венеранын ушундай круговой оюндарында ойноп жүрөбүз. Биздин командада ойногон апалар ар бирөөсү асты чоң эне, мен өзүмдүн неберем бар. Ушул үй бүлөбүзгө дагы, жумушка дагы, топко дагы көңүл буруп чуркап жүргөнүбүзгө биз өзүбүз аябай кубанычтабыз. Жетишкенге аракет кылабыз бардыгына. Үй бүлөбүздү дагы, жумушубузду дагы, биякта ойноп жаткан апалардын, кыздардын баардыгынын көңүлүн алганга аракет көчүрөбүз. Өзүбүз билгендей эле апалардын түйшүгү абдан оор. Бирок буга карабастан жумушуна да, үй бүлөсүнө да, мындан сырткары волейболго да жетишип жаткан апаларды бул турнирде оңой эле кезиктирүүгө болот. Мындан сырткары региондордон да командалар түзүлүп, кызуу оюндарга катышып келишет. Ал эми оюнчулардын эң жашы 40 жашта болсо, эң улуусу 70 жашта. Ошондой эле мүмкүнчүлүгү чектелгендер да атайын команда болуп түзүлүп, бул таймашта өздөрүн сынап көрүүнү чечкен. Албетте, мүмкүнчүлүгүм чектелген деп гана отуруп калбастан, өздөрүн спорт тармагында да көрсөтүп жатканы алкышка татыйт эмеспи. Аталган турнир «Мен волейболду сүйөм» уранынын астында өткөрүлүп, мелдештин жүрүшүнө волейбол федерациясынын вице-президенти жана Бишкек шаарынын волейбол федерациясынын президенти күбө болуп, оюнчуларга жылуу сөздөрүн арнашты. Ал эми оюндун жүрүшүндө эл аралык даражадагы калыс калыстык кылып, мындан улам эреже бузуулар жана пикир келишпестиктер катталган жок. 4 жылдан бери ойноп атабыз. Буюрса биринчиликти берип, анда санда кичине клубта койгон күндөр болот. Бирок биринчиликти бербегенде алдыңкы чемпион командалардан алдыңкыда ойноп атышат азыр.
Команда 40 жаштан өйдө да, бизде негизгисичи. Анан эң улуусу 50 жашта. Мен 5 неренин чоң апасымын. Буюрса баарыбыздын баа эме чоң энелер 40 жаштан өйдөнүп, буюрса баары жакшы. Оюнчулардын арасында волейбол боюнча Кыргызстан чемпионатында профессионалдык деңгээлдеги волейболчулар менен күч сынашып жүргөндөр да бар. Эсиңиздерге салып өтсөк, бир нече апта мурун волейбол боюнча кыздар арасындагы өлкө биринчилигинин биринчи туру жыйынтыкталып, бул чемпионатка энелерден түзүлгөн Умайене командасы жаштар менен таймашууга чыккан. Бул мелдеште апалар өздөрүн жогорку деңгээлде көрсөтө алды десек жаңылбасам керек. Чемпионат Кыргызстанда биз Лига Материйдин сборный болуп катышып атканбыз. Айрымасы, конечно, чоң. Бул жерде биз бүт любительский оюн. Уровень любительский, ал жакта уже профессиональный. Жумасына эки жолу тренировка кылабыз. Ар бир команда өзүнчө тренер нанимать этебиз, зал снимать этебиз. Ошо эки жумасына эки жолудан тренировка кылабыз. Каждый воскресенье ушул турнирге товарищеский встречага катышабыз. Эртең менен түштү. Аксы командасы бизде былтыр февральда түзүлгөн, потому что командалардын арасында регион ойнойлу деп анан командалар түзүлгөн да. Ар бир командалардан регион, райондордон чыккан игроктор бир команда болуп чыгып, азыр 8 команда ойнойбуз региональныйда. Ошол турнирдин негизи ушул команда түзүлүп калган. Ар бир ойногонубуздун деңгээли өстү аябай. Негизи вообще мындай ар бирибиздин көзүбүзгө бир бирибиздин өскөнүбүздү көрүп атабыз да, действительно волейбол өстү да, именно любительский уровеньде. Таймаш энелер лигасынан сырткары Венера Ормонбекованын демилгеси менен бир жылдан бери уюштурулуп келет. Ар бир мелдеш ар кандай окуу жайдын спорт залында өтүп, каражат маселесин уюштуруучулар көтөрөт. Мындай нерсе КМШ мамлекеттеринде катталбагандыктан орусиялыктар жана казакстандыктар да кызыгып жатканын уюштуруучулар кошумчалай кетти. Мелдеште расмий эмес болуп өтүп келе жатканына жогоруда айтып өткөндөй бир жыл болду. Бул маселени Бишкек шаарынын волейбол федерациясынын президенти өз колуна алып, турнирди расмий кылып берерин айтып, оюнчуларды кубанычка бөлөдү. Бул өздөрүнчө чогулуп ар кайсы райондон Атбашы, Аксы, Ысык Көл жана башка Бишкек шаарындагы биздин айымдар, энелер, ар кандай жаштагы энелер чогулган оюн өтүп атат. Эми бул бир жыл болгонуна карабастан бизде Кыргызстанда энелер лигасы бүгүнкү күндө Кыргыз волейбол федерациясынын составына кирип ошол лигада ойноп атышат да. Андан тышкары бул башка өздөрүнчө лига ачайлык деген мен бүгүн предложение келтирдим. Бишкек шаардык волейбол федерациясына буларды каттоодон өткөрүп, өздөрүнчө турнир сыяктуу кылып, расмий түрдө өткөрө турган кылып жайгаштырайлы деп атабыз да, эрежелерин ойлоп чыгып ошого жараша. Энелердин мындай мелдештерге активдүү катышып, өздөрүн иштен да, спорттон да жогорку деңгээлде көрсөтүп жаткандары кубандырбай койбойт. Дени сак болот, күчтүү мамлекет демекчи, баарыңыздарды спорт менен алектенүүгө чакырабыз. Назгүл Уланбекова, АТН КТРК спорт каналы үчүн.